Ыраазы бол, ыраазы бол жашап жаткан үйүңө, ыраазы бол өтүп жаткан күнүңө, ыраазы бол эч убакта өкүнбөй, ыраазы бол Кудай берген өмүргө. Ыраазы бол турмуштун таттуусуна, ыраазы бол кошо жүргөн ачуусуна, ыраазы бол кандай күндө болсоң да, ыраазы бол Жараткандын жашоосуна. Ыраазы бол ичип жаткан сууңа, ыраазы бол жутуп жаткан абаңа, ыраазы бол, шүгүрүңдү токтотпо, ыраазы бол Кудай берген баарына, Кудай берген баарына. Ыраазы бол сүйлөп жаткан тилиңе, ыраазы бол үстүңдөгү кийимге, ыраазы бол эч нааразы болбостон, ыраазы бол Кудай берген диниңе, Кудай берген диниңе, Кудай берген диниңе. Эми чындыкты айтышым керек, бул жерде жетим жесирлер бар, күнүмдүк иштеп аткан, эч кандай билими жок, илими жок үй бүлөлөр, төрттөн бештен балалар бар, ачка отурушат. Мен Кудай алдында менин жүрөгүм чыдабайт. Мен 15 күн мурун алсам, көчүп алсам, мен бүгүн дагы алгым келбейт. Алла ыраазы болсун сиздерге. Мен ушул өзүмкү азыр, Кудайга шүгүр, тамак ашым жетиштүү, ачка калган жокмун. Ушул колунда жоктогуларга жардам кылсаңар, абдан жакшы болот эле. Анын аркысы через один бир дом, бир үй бүлө бар, көчө мурдан эле эркек балалы болду, намаз окуйт, эптеп күнүмдү оокат этип чыгып эле оңго бурсаңар эле. Иншалла, берилет, берилет. Нанос дейби ана. Нанос дейбиз. Нанос дейби, өзүң жаңынан нанос дегенчи, жаңынан.